Рахмат, урматты төрага, сизге мен кайрылам. Ушундай жалган маалыматтар таркатып атканда сиз кичине көңүл буруп койсоңуздар. Дүйнө жүзү акыл эстүү адамдардын бар билет. Коронавирус Кытайдын Ухан деген шаарынан бир мээси жетпегендерге түшүндүрүп айтып коюш керек. Бул Саудиядан чыккан жок, Ухан шаарынан чыкты деп. Бул биринчиден. Экинчиден Жогорку кеңештин депутаттары жөнүндө жалган маалымат таркап атат. Аны дагы айтып коюш керек. Мен билем, кээ бир депутаттар менин улутумду жаман көрсө, менин жинимди, динимди жаман көрсө, анан кийин жалпы диндештерди менин улутумду талкалаганга сиздер жол бербеңиздер бул жерде. Кыргыздын калпагын, кыргыздын улуттук негизги каада салтын, анан адамдын жүрөгүндөгү эң ыйык сезимдер болот, бул нерседен айланып өтүш керек. Кандай болбосун айланып өтүш керек. Биз башка динди биз сыйлайбыз, башка улутту биз сыйлайбыз. А бул жерде диндерди бири-бирине карама-каршылыкка чакырып аткан нерсе болуп атат бул жерде. Улуттарды бири-бирине карама-каршылыкка чакырган урандар чакырылган ушул жерде. Мындай болбойт. Токтотуп коюшубуз керек. Бизде регламентте жол сөз мындай укуктагы бар. Ошон үчүн менин динимди жаман көрсө, биздин Кыргызстанда 87% мусулмандар жашайт, кыргыздардан башка дагы. Эмне үчүн биз микрофондон ушул жерде өзүбүздүн укугубуздан пайдаланып, качанга чейин биз чыдашыбыз керек? Мындай болбойт да. Анан кийин бул коронавирус менен бир динди жаман көрсөтүш керекпи? Же бир улутту жаман көрсөтүш керекпи? Токтотуп койсоңуздар, сиздерде укук бар, регламент боюнча укук бар. Сиздерден сураныч. Дастан Арыспекович, мен азыр эле Асылбек Шарипович менен байланыштым. Жогору жакта депутаттар айткан маалымат боюнча тактап коеюн депчи. Сиз 2020 жылы январь, февраль, март, апрелинде ушул коронавирус башталганга чейин умурага бардыңызбы, барган жоксузбу депчи. Мага айтты, мен барганым жок деп, быйылкы 20 жылдын ичинде барып аттыр да. Бул биринчиден, экинчиден кимге кайсыл күнү, кайсыл учурда баягы умрачыларга жол ачып кой деп чалган болсо, ошону аныктап койсунчу укук коргоо органдарычы. Мындай дагы болгон эмес дейт. Бирөө мага менден суранган дагы эмес дейт да. Ошондуктан эми жөндөн жөн эле жала жапкан бул туура эмес да. Туура эмес. Ошол боюнча туура айттыр, азыр депутаттар дагы айтыптыр, укук коргоо органдары бир текшерип койсунчу. Бул адамга жалгандан жала жаап, анан бир ооруну келишин бир динди жаман көрсөтүү бул туура эмес да.